Ассалам алейкум, достор! Азыр биз ошол Куршаптагы Эл Кувейт деп аталган социалдык шаарчада турабыз. Бир убакыт болуп, мүмкүнчүлүк болуп кирип калдык. Баш багып, аябай сонун салынган проект. Ушул муктаж, социалдык жактан муктаж үй бүлөгө бир жардам катары курулган проект. Мисалы үчүн, үйлөрдүн бири, мына ушундай үйлөр, баардыгы бир типте түшкөн. Бир үйдө төрт үй бүлө жашайт, баардык шарттар менен, баардык шарт менен куруп берген экен. Сонун проект. Ошо кут болсун, ушу жаңы конуштары кут болсун. Жолдорун сонун асфальттап бериптир, спорт аянтчасын салып бериптир. Биз баягы ачылышына келе албай калдык эле. Азыр убакыт саат чыгып, бир аз баш бакканга мүмкүнчүлүк болуп калды. Мечитин салып бериптир. Могу жерде тигүү цехин куруп беришиптир, атайын ушу алектенсин деп, швейный цех. Балдар монтип футбол ойноп атат. Айтор, Аллах Таалам ыраазы болгон болсун ушул демөөрчүлөргө, Кувейт мусулман бир туугандарга. Көп жардам кылды, рахмат. Мына чай вкусный болду. Могу жерде ошол Ас Сафа коомдук бирикмеси ишке ашырган бул долбоорду. Аллахым ыраазы болсун.